2023 yılından 2028 yılına çeyin 400 milyon dolardan gememiz, ayrım uçurlarda 460 milyon dolara çeyin dışkı karızda tölüyüz. Bunun içinde 80 payızdan aşığı dışkı karız. İmne için biz konsolidat salınan büccetin gölümün 400, 500, 600 milyar sonu jetkireyli dep çatağız. Antkeni mamlekette karızdı. Teylüge aldınkı 5 yıl qatarı Біз 35 миллиардтан 50 миллиард сомға чейин сомдун тегерегинде қаражат жұмшап турушубуз керек. Анын ичинен жана мен айтып кеткен 80-85% тышкы карыздын ичинен 50%дан ашыгы Кытай Республика Кытай эл республикасынын Эксим банкына төлөйбүз. Ал қаражаттарды кантип жана қайдан табабыз деп 5 жыл катары менен керек. Коркуткан сөз эмес, бирок төлей албасақ бишкек тэцтин башкаруусу датка кеминдин башкаруусу түндүк түштүк альтернативалык жолго болгон башкаруулар бөлөк бирөөнүн колуна өтөт ушундай мойын илинген жиптен кутулушубуз керек кудай сактасын деп эле отура бербей баарыбыз бир туюн туунун астында биригип бир багытта иштешибиз керек көз карандыдыгыбызды сактап калышыбыз керек жок дегенде экономикалык жагынан дагы катуу туруштук бере алабыз деп мен эсептейм